Саламатсыңарбы, саламатсыңарбы, Элдияр Доллар каналынын катталуучулары! Ийгиликтүү, энергиялуу күнүңүздөр менен! Бүгүн бизде аябагандай сонун үй чыкты Беловодскийден. Биз менен бирге болуңуздар, ичин тартабыз, туугандар. 10 сотук жер, кызыл китеби, документтеринде эч кандай көйгөйлөрү жок, таза, сразу оформление га. Мына бул жерде, туугандар, 10 уйга жана 100 баш койго атайын ылайыкталган сарайы бар, туугандар. Мына кимде ким мал жан менен иштеп, үй жайдагы керек болсо, баардыгы даяр экен, туугандар. Мына бизнес кыла турган үчүн бул жерде чыгарып кайра коючу дагы бул сеновал менен сарайда бар экен, туугандар. Мына азыркы учурда мал жан менен дагы иштешет экен. Мына андан сырткары үй боюнча маалымат бере кетсек, 12ге 8 экен. Азыр ичин толук кандуу көргөзөбүз, туугандар. Мына, туугандар, ЖД вокзалдын түбүндө жайгашкан. Бул жерден Бишкекке, Беловодскийге, башка жерлерге дагы поезд каттам болуп турат, туугандар. Мына маршруткада тынбай таксилер ушундан өтөт. Мындан ары көрсө, 1 эле мүнөт жак жерде жайгашкан үйлөр, туугандар. Мына жанында фасоль завод дагы бар, туугандар. Анда эмесе, туугандар, ичине кирип келдик. Киргенде эле мына прихожка жайгашкан. Бул жерде күзгү кийинип, күзгү карап алып чыгып кетесиңер. Биякта топка, печка, отопление ныкы. Оң жагында ванна, душ, туалет толугу менен бүткөн. Андан сырткары суу бүт баардыгы ичинде экен, туугандар. Полный условия бар экен да үйдүн ичинде. Андан сырткары биякта 8ге 4 болгон зал экен, жаңы бүтүптүр, потолок эле калыптыр ичине, калгандары бүткөн, туугандар. Андан сырткары биякта эки спальня бар экен, детский. Анан бул жерде өзүңөр үчүн атайын спальня, туугандар. Кимде ким бул үйдү алам деген турган болсоңуздар, туугандар, 25 000 доллар сурап жатат. Дагы сүйлөшүү жолдор болобу? Дагы сүйлөшүү жолдору да бар экен. Эң сонун мүмкүнчүлүк, туугандар, алып чечип калыңыздар эртерээк.